Assalomu alaykum, hurmatli Taraza TV kanalining ko'ruvchilari, yana shunday ila Qaraqo'y shahrining turg'unlari. Biz sizlardan ayg'ay so'ramoq ketamiz. Ushbu videoni to'liq ko'rib, tushungan so'ng, tanish bilishga, do'stlarga ruxa Telegram, WhatsAppdan bu so'zni yuborib qo'yingizlar deb o'tinamiz. Videoni to'liq ko'rsangiz, tushunasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli Qaraqo'y shahrining turg'unlari, yana shunday ile Taraza TV'nin ko'ruvchilari, sizlarga bir qayrilu menen ушул видеону жасап турган чагыбыз. Мына ушул силер көрүп турган биздин Мырзагүл деген такнакай, жашнакай кызыбыз тагдырдын бир сыноосуна туш болуп турган учуру. Тактап айтканда ушул карындашыбыз бул тубаса оору менен ооруп турган учуру. Азыркы учурда бул карындашыбыз мектепке дагы бара албайт экен. Эми Кудайым ар ким караганда сыноо өтмөспү? Мына ушул сыноодон чыгып кетели, ушул сыноону жеңип кетели деп силерге кайрылып турган чагы. Эми ушул Мырзагүл карындашыбыздын апасынан бир кененирээк маалымат алсак, ушул кызыңыз жөнүндө эмне оору, кай жакка барып операция жасаш керек, же болбосо канча каражат керек деп өзүңүз кененирээк маалымат берсеңиз. Мен Мырзагүл өзү 7 көрүп турган, үйдөн 4-чү кызым. Билинген жокпуз, ошо жакка чейин билинген эмес кызым. Суук чайда партайып да жыгылып калдым го ичимди ичим деп. Анан кийин больницага алып бардык, больницага алып барып 10 күн жатты берди. Бир 10 күн жаткандан кийин анан Бишкек алып бардык, Бишкек алып барып. Эме кылды? Анаңыз мага өздөрүн тапшырды. Эмне эмеге жатырбык? Республиканскага жатырбык. Айта 10 күн жатты, 10 күндөн кийин Раймасага которду бизди. Раймасадан кабыл албай койдуп, биз амет албайбыз, кийин жооп бере албайбыз дешип. Анан айылдан жалга которду, жалданан эртип Талгат деген аке бар болчу, ошол мени карайып, постоянно силердин врачыңарым мен болом деди. Анан ошол жерде жаттык. Бул тубаса ушундай борго кеткен кан тамыры жок экен. Өйдө чыккан кан тамыр бар экен, ылдый айланган кан тамыры жок экен. 16 жашка чейин только лечение деди. 16 жаштан кийин операция болот деди да. Эми каражат билбейм, билинбеген эле итапканага кеттим. Аны эсептеп отурбайт экенбиз да, өзүбүздүн балабыз баш. Эсептеген жокпуз ачыгын айтканда. Италияга кетти. Анан ошо көп басканга болбойт. Агрызга кылбагыла, агрызга кылсаңар мурду гана айт деген. Анан кийин кече кичинеге ишке чыкты эле. Ишке чыккандан бүгүн эрте менен мурду гана ошондой болду. Только диета. Ошо эмне? Азыр учурда дары дармек ичип атат. Азыр дары дармек ичип атат. Ошо анализдерин бүт эметип пенсияга тапшыргыла деп эме кылган. Ошо жактан анализдерин жазып кагаздарын бүт берген. Ошо кагаздары тапшырдык, токтоолдон битекке өтүп эме кылдык. Ошо эме баягы баланын үйүтүн эч бирибизге Кудай таалам салбасын. Эми биз да ушул карындашыбыздын айрылып кетишине мектепке барып, кадимки өзүнүн курбалаштары менен ойноп, күлүп жакшы бир жашоонун доорун сүрүшүнө баарыбыз бир салымыбызды кошолу. Бир сом болсо дагы ушул эженин эм банкы тактап айтканда ушул жерге бир бардык номурлары жазылат. Ошол номурларга акча которсок болот, бир сом болсо дагычы. Ошо эме эже, Кудай буюрса биз дагы ушу үмүт кылабыз, дуа кылабыз, кызыңыз айыгып, сакайып, кыргыз элине кереги тийген мыкты кыздардан болсун деп. Ошо ысык жерге чыгарбагыла деди, салкын жер болуш керек деди да, ысыкка чыгарбагыла депчи. Анан эми чыгарбагыла эле аракет кылып атабыз. Эшикке бала экен, баары бир ойноп кетип калат экен. Эми көчөгө ойноп чыгып кетсе ар ким кандай ойлойт деп ойлоп калам да азырчы. Бул чуркап эле жүрөт, кантип
Оруды ойлошобу депчи. Анан бала экенде кичке алат, ал отуруп эткенсиң үйгө кызы келеткен. Чурка басба деп айтып атабыз. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар, Каракөл шаарынын кадырман калай калкы, бир туугандарыбыз, сиздерден ушу кирип келген орозо айыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Айлардын султаны деп эсептелген. Анан ушу Рамазан айында мун мусулман бир туугандар бири-бирибизге колубуздан келген жардамыбызды берип, тим более өзүбүздүн Каракөл шаарыбыздын тургуну 10 күндөн бир күл ачыла элек ушундай кичинекей отурган сиңдибиз бороорунан жабыркап азыр көзүнө жаш алып мынтип отурган учур. Баарыңыздардан суранып кетели, учурдан пайдаланып көп түкүрсө көл болот. Колуңуздардан келген салымыңыздарды кошуп ушул кыздын ден соолугуна кандайдыр бир жардамыңыздар тийсе абдан жакшы болот эле. Буга чейин дагы ушу Рамазан айларында ошол эле сиздердин кошунаңыздар болуш керек, Наргиз аттуу кызыбыздын дагы ден соолугуна жардам керек болуп, ага дагы бир жылы жардам бергенбиз. Мынакей Алланын буйругу менен ал кызыбыз дагы бурттан туруп азыр жашына колуп эл катарына кошулуп жүрөт. Андан кийинки эле дагы бир жараныбыз Каракөлдүк Борбуев ким эле Мунайпас деген дагы бир тууганыбызга дагы жардам көрсөттү элек. Ал дагы Кудай буюрса азыр дарыланып жаткан убак экен. Мына азыр дагы ушул Мырзагүл аттуу бир тууганыбызга жардам керек болуп атат. Колуңуздардан келген жардамыңыздарды бериңиздер, сиздерден көптөн көп суранабыз. Канчалык азыр Рамазан айында кол сунсаңыздар, сиздерге эселеп сооп чогултасыздар деген чоң ишенимде мен баарыңыздардан суранам. Келиңиздер, кайдыгер карабай ушул кызыбызга жардам берип коелу.